Ушу Мээримдин ата энесинен суранат элем, менин мурунку жашоомду карабай, ошо менин дагы келечегиме бир жол ачып бериңиздер. Мен дагы бир жолу аракет кылып көрөйүн. Выраженияңызды кичине оңдосоңуз. Туруктуу кыз анан секирип кетеби деген эмне деген сөз ал? Аябай кызганып атам негизи сени. Кимиң чындыкты сүйлөп, кимиң каяка бөлүнүп атасың? Бирок сүйлөсө жиним келе берет да. Токтосоң сен мен айтып атканды. Жок, мен эмнеге токтошум керек? Мен Токтой албай атасыңбы, Нурсейит? Сабырдуулукка Мындай болуп атасыңар да. Братан, мен сизди сыйлайм. Мен сени сыйласаң, ордуңан турбай эле отурам дачы. Бирөөгө мен жакпайм, бирөөгө жагам, бирок мен бул жерде өзүм кызматымды аткарышым керек. Урушуп калганда бул ким, Акмарал эмне, күйөөбү же атасыбы? Конечно, жагымсыз болот да, монтип бешинеге чертип кетип атса катуу еще. Жана Элизага.